Беребиз. Эми мынакей, бүгүн ошол убагында, кезинде сиздер окуган мектеп жаңыдан тургузулду, заманбап шарттар менен. Мына бүгүн кезип отурасыздар. Ооба, ошол биз мектепте, бул жерде окуп жүргөнүбүздө өтө тартип күчтүү болгон. Сабактарды жалаң бешке, төрткө окугандарды ошол райондо жетисиз неме, үй бүлөлөрдүн балдары менен чогуу бирге окуп калдык, бир туугандай болуп. Бирок ушул жерде окуган классташтарыбыздын баардыгы жогорку илимдүү, министрлер бар, депутаттар бар. Азыркы эми убакта ушул Камчыбек Кыдыршаевич классташыбыз ушундай кылып кыргыз мамлекетин өнүктүрүп, ушундай жакшы мектепти куруп берди. Бул эми баардык эл билет. Ден соолук каалайбыз баардыгына, чоң рахмат. Эми бул Кыдыршаевич менен биздин ажообузга иштерге ийгилик. Мындай иштерди, кудай кааласа, жакшы дагы уланта берет деген ойдобуз. Кандай болуп өзгөрүптүр эми, көрүп чыктыңыздар го? Көрүп чыктык, өзүбүз келип жардамдашып, арчаларды эгиштик, классташтар. Жакшы, өтө жакшы. Бул жерде только окуш керек, окуш керек, окуш керек.